студенттердің акыбалын карагылачы общежитияларга барып көргүлөчү э ал жерге даже адам мүмкін емес. Университеттің ректорлары ректорлору общежитияларды оңдобойсуңарбы ба? карасаңар эй советтер союзунан қалған эй ыйлагыңыз келет ошол жашы осын көрсеңіз Ошол ошол ақшаны бөліп бөлүп кичине оңдоп койбойлубу студенттерге инвестиция қылбасақ біз келечекте қаяқтан табабыз өзүбүздүн келечегибизди же стипендиясы жетпейді байкуштардын же жашаған жатаканалары құдайдан жойға качкандай эми кичине шарт түзіп беріп коелу да түшүнүп атабыз өкмөт барлық жағынан аракет кылып атат бирок ушул именно студенттерди шаардан анан ички жолдор каналдарды ата мекендик өндүрүштү карашыбыз керек